Внимание, марш! Өрт өчүрүүчү куткаруучунун күжүрмөн кийимин кийүү Эрлан Арзыбеков үчүн болгону 5 секунд убакытты талап кылды. Жалал Абад шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өздүк курамынын арасында өтүп жаткан «Мыктылардын мыктысы» мелдешине ал быйыл алтынчы жолу катышып жатат. Мелдеш 23-февраль, Ата Мекенди коргоочулардын күнүнө карата кызматкерлердин шамдагайлыгын аныктоо үчүн өткөрүлүүдө. Мыкты кызматкерди аныктоо жети этаптан туруп, анда куралдарды чачуу жана жыйноо, 10 метр аралыкта курал атуу, күжүрмөн кийимин кийүү сыяктуу тапшырмаларды аткарышты. Мелдештин жеңүүчүлөрү шаардык мэрияга жана областка сыйлоого сунуш кылынат. Өзүбүздүн шаймандарды иштетүүнүн эрежелери. Бул эрежеде ар бир секундка эсептелет, шамдагайлык керек. Ар дайым биз шамдагай, өзгөчө кырдаалдарда, кырсыктарда даяр турууга аракеттенебиз. Бул нерсе өзүбүздүн ичибизде өз ара өтүп турат. Көптөгөн конкурстар болот, аларга даярданып, шамдагайлык тынбай үйрөнүп турабыз. Өзүмдүн ишимди чын дилимден сүйүп иштегенге аракет кылам. Биринчи ирет күжүрмөн даярдык. Ошо күжүрмөн даярдыктын ичинде боевой одежда деп коет бизде, ошону кийүү жана жаранды көп кабаттуу батирлерден куткаруу, жип аркан, спасательный веревка деп коет, ошол менен куткаруу жана ок атуу жана ошо автомат Калашников деп коет, ошону чачуу жана жыйноо боюнча өтүп жатат. Эң кереги бизге убакыт. Биз канчалык эрте болсо, ошол жакшы. Ыкчам аракетте дайыма биз күжүрмөн даярдыкта турабыз.